Ашпоздордун сыры болгон соустар жөнүндө ушул видеодо айтып берем. Биринчи, бул соус терияки. Муну мариновкага колдонсоңуз болот, салатка колдонсоңуз болот. Ошондой эле жанагы балык же эт бышырганда сыртына мындай кызыл түс бериш үчүн дагы колдонсоңуз болот. Салаттарга колдонгонуңузда мунун бир аз таттуу, кычкыл даамы болгон үчүн салаттардын даамын дагы да жакшыртат. Соевый соустун ордуна ушуну колдонсоңуз, жанагындай салаттардын түсү дагы өтө өзгөчө болуп чыгат. Эгерде бул соусту үй шартында жасайм десеңиз, сууга крахмал, бир аз соевый соус, бал, туз, ошондой эле шекер кошуп койсоңуз, ошол кайнатканыңыздан кийин терияки соус болуп калат. Кийинкиси свит чили соус. Бул көбүнчө жашылчалар менен, тоок балык менен жакшы айкалышат. Азыркы тренд болуп аткан хрустящий баклажан салатына дагы ушул соус колдонулат. Эгерде үй шартында жасайм десеңиз, анда бул жака полугорький перец, калемпир, шекер, туз, ошондой эле крахмал кетет. Ошол менен бул соусту үйдө кайнатып жасасаңыз болот. Дагы бир салаттарга өзгөчө даам бере турган соус, бул шрирача соус, японский, аябай.